Ассалам алейкум, кыргыз элим жана менин көрөрмандарым! Анан айта кетчү нерсе, ушул YouTube каналыма катталыңыздар, лайктардан басыңыздар. Кененирээк маалыматтарды ушул YouTube каналымдан көрөсүңөр. Кудай буюрса, эртең бой, иншаллах. Баарыңардан сурана кетчү нерсе. Иншалла, иншалла. 1 килограмм калды ровно. Кыргыз эли, кудай буюрса, баары жакшы болот. Садыр байкем, ушу кыйынчылыктын артында жеңилдик бар эми. Бир гана биздин кыргыздын желегин көтөрүш, ошол барып туруп, бир тазалап туруп, бир спортсмендерге бир көңүл буруп, кыргыздын желеги эле көтөрүлөт, иншалла. Азыр дагы 1 килограмм куюп, ошондо да тартып, мындай чисто, Аллага шүгүр, кыскасы, Аллага шүгүр, милдет кылмай жок, бирок көз кичине карап койсоңор, сонун болот эле да. 66 250. Еще шортик деп коеюн. Аллага шүгүр, мына өзүңөр көргөндөй, саат канча болду эле жана? Бир саат мурун, саат 1 саат, 6да. 1,5 саат мурунда, кыскасы. Аллага шүгүр, мына куудум 1 килограмм, иншаллах, Алланын буйругу менен. Садыр байке, ушинтип кыйналыш тиягын көрбөтпөй эле коеюн, чыгып ушинтип спортсмендерди көңүл буруп коюңуз, просто жакшы жагын айтып атам да, көңүл буруп, стипендия болобу, кандай болот, мага болбосо деле башка спортсмендерге, кыскасы, мындай жүрөктөн чыккан могу эс кылып аткан чисто мына кыргыздын желегин көтөрүш эле бир ганачы, иншалла, Алланын буйругу менен. Ошон үчүн, кыргыз элим, дуба кылыңыздар, пока. Анан Садыр байкени колдоңуздар, кудай буюрса. 5 жылдык, 10 жылдык, 15 жылдык президент кылалы. Кыргызстан, алга!